Сабактын темасы адам сатуу кылмыш. Сабагыбыздын максаты адам сатуунун коркунучтуу экендигин жана анын азыркы кезде көйгөйлүү маселе экендигин түшүндүрүү. Адам сатуу жана кулчулук деген эмне? Адам сатуунун негизги максаты киреше табуу болуп эсептелет. Адам сатуу бул адам укугун бузуу. Адам сатуу бул дүйнөнүн ар бир өлкөлөрүндө орун алган, көп миллиарддаган оборотторду жүгүртүүчү уюмдашкан кылмышкерликтин колдогон криминалдык аракет. Адам сатуу азыр деле бар. Мындай кырдаалга кандай инсандар кабылышат? Тышкы миграцияны түшүнбөгөндөр, жумушсуздуктан азап тарткандар, билими жок жарандар, карызга малынгандар. Адам сатуу көбөйүү Кыргызстанда 2014-жылдан баштап 2018-жылга чейин Кыргызстанда адам сатуу боюнча 45 факты катталды. Бул тууралуу Улуттук статистика комитетинин Кыргыз Республикасында укук бузуулар жана укук тартиби боюнча жыйнагында жарыяланган. Адам сатуу менен алектенгендер Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык жазага тартылат. Кыргыз Республикасынын Кылмыш жана жаза кодекси 124-статья. Адамдарды сатуу, эксплуатациялоо же болбосо башка пайда табуу. Бул максатында адамдарды жалдоо, ташып жеткирүү, жаап жашыруу, алуу, өткөрүп берүү, сатып алуу, сатуу же мажбурлоо, шантаж, алдамчылык, алдоо, урдоо жолу менен жүзөгө ашырылган, анын макулдугу менен же макулдугусуз жасалган башкы мыйзамсыз бүтүм, 5 жылга чейин мөөнөткө эркиндигин чектөөгө же болбосо мүлкүн конфискациялоо менен же ансыз 5 жылдан 8 жылга чейин мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга жасаланат. Адам сатуу проблемасын кантип чечет элеңер? Балдар, бул жерде эмнегедир бүдөмүк. Ойлонгула. Чет өлкөдөн жумуш издөө учурунда өзүңөрдүн коопсуздуктан кантип сактоо керек? Карап окуп чыккыла, таанышкыла. Саламатта калгыла, балдар, көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.